Туугандар, таза Kia Rio 2016, 1.6 механика, бирок состоянияны көрдүңүздөр. Мына, таза, өтө таза Рио. Айдай бериң. Ак көз, кара көздөр, бул экөө тең аларман. Сиз канчага чейин издеп атасыз? 650. 650, 700гө чейин. Биз деле ошол, 600. Бияк деле ошол. Туугандар, мына Риону көрүңүздөр эми. 2016, 1.6 механика. Документини сразу чыгарып алыш керек экен. Машиненин өзүнүн өңү ак, анан Москвага оформление болгон. Баасы боюнча 460 000 торг болот. Кошумча төрт летний баллону бар. Историясында ушу артынан ДТПсы чыгышы мүмкүн деп атат, бир сыйра текшересиздер. Анан машина бирок өтө идеал, таза экен, көрүп турасыздар. Лобовойунда трещина бар экен, алмаштырып аласыздар лобовойну. Ветровик, черный панорама крыша. Комплектация болгондо да комфорт, полный электропакет, блокировка, разблокировкасы бар, корректор фар, подогрев руль, подогрев лобовое стекло. Пробеги 369 000, мафондору штатный, кондиционер и зимний пакет. Дагы эң кызыктуу жерин көрсөтөйүн, туугандар. Камераны мындай бурганда чехолду байкадыңыздарбы? Жаңы чехол турат, жаңы кыргызстанский чехол. Так, учурда от алып турат, катализатор ордунда, мотору четкий. Ева коврикти көрдүңүздөр. Болгондо дагы мындай чекеси бийиктен экен, көк эмес экен да. Көк болгондо машина вообще жинди көрүнүп калат эле. Капотун ачып берип коесуз, азыр арт жагын көрөбүз. Мотор, капоттун крышкасы таза экен. Меткалары мына, көрүп турасыздарбы? Мынау меткалары. Казан жагычы? Казан жагы дагы таза экен. Ушул жеринен чыгышы мүмкүн дейт. А мынакей, мына, көрдүңүздөрбү? Шпаклевка тартып, уже грунтовка берип коюптур. Анан жаңы багаждын мына жерин көрүп калдым, ушу артынан чыгышы мүмкүн. Эми алды жагында көрөйлү. Туугандар, жетишип калыңыздар. Капоттун крышкасы, эки крыло, мына крылосу дагы өзүнүкү, родной экен, таза экен. Көрдүңүздөрбү? Болгондо да родною, оригинал, вообще чечилбептир. Мотору четкий иштеп турат, мотордун защитасына чейин ордунда экен, мотордун защиткасыга чейин. Мындай шумка берилиптир. Так, сразу оформить этип аласыздар. 460 000 плюс торг болот. Бизден ыраазы болуңуздар, туугандар. Көрүңүздөр, жетишип калыңыздар. Ушул инибиз сатып атат, ушул тууганыбыз. Бияк карап коюң, тууган. 460 000 торг коюлду, аз маз түшүп бересиз. Машина таза экен бирок. Бир кол өзүбүз минген. Бир кол өзүңүздөр мингенсиздер. Уктуңуздар, туугандар.